Деген отелдемин. Азыр мага жолугушканы сиздер тааныган Казакстандын эң мыкты айымы келип жатат. Азыр жолугушабыз. Ким деп ойлойсуздар? Астанадан мени тосуп алды деген Диана, чоң рахмат. Иә, күшті. Сизди көргөнүмө кубанычтамын. Мен де өте қуаныштымын. Алматыдан эмес, Астанадан жолугуп калдык. Иә, астанамыздың төрінде, осындай керемет қаламызда. Айзада айтып жатыр, Астана маған сондай қатты ұнайды деп. Қош келдіңіз, өте Рахмат. қуаныштымыз. Екі елдің арасындағы осындай ынтымақтастық, достық бітпесін, иә. Чоң Келе рахмат. беріңіз, біз сіздерге бара берейік осылай. Рахмат, Өте чоң қуаныштымын рахмат. Айзаданы көріп жатқаныма. Как я рада! Астана бүгін жаңбырлы, бірақ көңіл күйді көтеретін бір жан ол біздің қонағымыз, сонау Бішкектен, қырғыз елінен келген Айзада Жамгырчиева. Міне, араға қанша ай салып қайтадан көрісіп отырмыз енді біздің еліміздің төрінде, астанамыздың төрінде. Қош келдіңіз, Айзада! Чоң рахмат. Көргеніме Чоң рахмат. өте қуаныштымын. Мен да кубанычтамын. Бүгүн көрсө, Казмедиада жүргөндө Диананын чоң бир жаңылыгы болуп аткан экен, аны өзү айтса керек. Көргөнүмө аябай кубанычтамын, чакырууга чоң рахмат. Көп көп рахмет. Айзаданың туған күні болды, тұрмысқа шықты, барлығы құтты Көп болсын. нәрсе бар. Көп нәрсе бар, иә, құтты болсын. Және естіп жатырмын, екі ел арасында телемост, бір бағдарлама болайын деп жатыр екен, иә? Ооба. «Қос қанат» деген. «Қос қанат» деген телепрограмма азыр телемост жүрүп атып, анан ошол программанын негизинде биз ошо казак элинен, казак элинин маданият министрлигинен ыраазычылык кат алдык ушул О, программа үчүн. құтты болсын! Рахмат. Күтеміз, бұйырса, қай каналдан екен, барлығымыз бірге тамашалаймыз. Рахмет, бүгін Чоң ұсынысты рахмат. қабыл алып, бізде қазір таңғы ас. Рахмат. Айзада қазір орамалын тастамайтын келін болған екен, иә. Сәлем саласыздар ма Қырғызстанда? Ооба, салам салабыз. А, күшті! Қараңызшы, орамалы қандай әдемі. Жұмыста тақпайды, бірақ жұмыстан тыс уақытта всегда орамалмен. Ооба, жумушта, эфирде гана салынбайм. Мына жерде артында бір кісінің суреті бар, сағынып жүрмін дейді. Бұйырса, енді аман есен қауышыңыздар махаббатыңызбен. Рахмат, рахмат, чоң. Аябай кубанычтамын. Бүгүн Астанада Диана менен жолукканыма баардык командамды таштап койдум мен, Диана менен жолугам деп, мына ушул жерде отурам. Қазір мешітке барасыз, иә? Ооба. Бұйырса. Мечитке барабыз, буюрса. Сәлем! Салам! Әйел. Аял. Махаббат. Махаббат. Мен сені сүйемін. Мен сени сүйөм. Астана. Борбор. Бақыт. Бакыт. Уақыт. Убакыт. Тележүргізуші. Теле алып баруучу. Қош келдіңіз! Кош келиңиз! Қазақстан. Кыргызстан. Тек жақсылық болсын әрқашан, жақсылыққа жайылған дастарханда бас қосуға жастан. Рахмат. Рахмет.